Кызыл кирпичтен салынган 100 квадрат метр үйү, 6 сотук жери менен, достор. Бул жерге маршрутка да каттайт. Объезднойдон 5 мүнөттүк жолдо сатууга чыкты. Баасы 55 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Арзан үй издеп жүрө турган болсоңуздар, сонун мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Аткан үйгө баруу үчүн объездной, достор, кеспей, өйдө жагын ала турган болсок, Биримдик кут, оң тарабын ала турган болсок, бул жерде Алматинка көчөсү жайгашкан. Ушул жолдон келип туруп эле сол тарапты көздөй ылдый түшө турган болсок, Энергетик дачасында сатылып аткан үй жайгашкан, достор. 341 маршрутканын конечный болуп калат Энергетик дачасы. Ошол эле бул жерден старый вокзалга, Аламедин базарына, ошондой эле бул жерден Алматинкада жаңы вокзалга дагы барып келет. Үйдүн көчө тарабында турабыз. Мына, достор, өзүңүздөр көрүп тургандай, көчөлөрү, үй жак кенен экен. 6 сотук жерде, кызыл китеп, техпаспорт бар экен. Анда эмесе азыр үйдүн ичин толук кандуу көрсөтөлү. Мына, достор, ушундай үй. Андан сырткары сол тарапта ушундай навестер бар. Пристройка кылам десеңиздер дагы, 6 сотук жерде электричество бар, суу бар, эч кандай көйгөй жок. Бул жерге курулуш жүргүзүү үчүн артында деле абдан кенен место бар. Алжан багам десеңиздер деле, сарай салганга деле же болбосо квартира салганга деле кенен экен место. Анда эмесе азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Кириш, мына, отопление кирген, үйдүн ичинде шарттар бар: душ, туалет. Сол тарапка өтө турган болсок, бир спальный жайгашкан. Кире турган болсок, мына, кухня кенен болгон, терезелер пластиковый. Мына, достор, сол тарапка өтө турган болсок, конок бөлмөсү. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0508 97 66 69 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, сөзсүз түрдө арзаныраак үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.